Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдаган күн тартибинде телекөрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүн жогорку кеңештин пленардык жыйынына 9 маселе коюлду. Алар кандай маселелер десеңиздер, чогуу көңүл буруп көрүңүздөр. Бүгүнкү мына жогорку кеңештин пленардык жыйынында жана коалициянын тараганы боюнча жаңы расмий билдирүү болбоду, ошол боюнча маалымат берсеңиз өзүңүздүн оюңузду. Эми азыр биз СДПК фракциясы өткөн понедельникте жыйын өткөрүп, 1-2 сааттай талкуулап, бунун эң негизгиси ошол биздин азыр коалицияда болгон 4 фракциянын биздин саясий оюбуз туура болбой калгандыгына байланыштуу ал жерден 2 сааттай көп талкуу болду. Ачык ачуу чындыктар айтылды. Анан биз көпчүлүк депутаттар ошол коалициядан чыккан чечимибизди чыгардык. Азыр эми бүгүн мынакей пленарный жыйындан фракциянын жетекчиси Канат Кедейканович расмий түрдө объявить этти. Саламатсызбы? Мынакей азыр бүгүн көпчүлүк коалиция тарабы расмий түрдөчү аны жарыя кылышты. Анан кийинки түзүлүү процедурасы кандай болушу мүмкүн мыйзам чегинде? Эми процедура мынакей бүгүн официалдуу жарыя болгондон кийин 3 күндүн ичинде президент мандатты ушул 6 фракциянын бирөөнө бериш керек. Ал коалиция түзүү үчүн мандат болот. Ошол мандатты кайсыл фракцияга берилсе, ал мандатты алган күндөн кийин 15 күндөн кечиктирбестен коалиция түзүш керек да. Коалиция түзүү деген бул канча бир нече фракция менен кошулуу тартиби, коалициялык макулдашуу жана эң негизгиси премьер министрдин кандидатын тандап, ал эми ошол коалиция тандаган премьер министр кандидат болсо өзүнүн өкмөттүн структурасын, өкмөттүн курамын жана өкмөттүн программасын иштеп чыгып туруп, ошол 3 маселени жогорку кеңештин палатасына дайым болгон күндөн коалициянын албетте колдоосу менен алып чыгат да. Ал жерден биринчи парламенттен өкмөттүн тиги структурасы, андан кийинки курамдык курамы, андан кийин программа, үчөө тең добуштан өтүш керек. Эгер өтпөй калса, анда уже коалиция түзүлбөй калды болуп туруп, президент анда башка фракцияга берет да. То есть бул 3 жолу попытка болот. Эгер түзүлүп калса, мен ойлойм, анда маселе жок. Ошол коалиция түзгөн өкмөт парламенттен өттү болуп эсептелинип, президент менен бекилип туруп иштеп баштайт. Саламатсызбы? Мынакей бүгүн ошол коалициялык көпчүлүктүн тарашы боюнча кызуу талкуу болуп атпайбы? Анан кийин сиз айтсаңыз, азыркы өкмөт башчы кайрадан өкмөт башчылыгына эми көрсөтүлүш укугу барбы мыйзам чегинде? Премьер министр кайра келе алат. Эгер коалиция көпчүлүгү кайсы конфигурацияда түзүлөт билбейм, бирок ошол эле коалиция көрсөтсө, ошол эле кандидатураны алып келе алат. Көп министрлер деле калышы мүмкүн. Мен ойлойм, бул коалициянын бузулушу менен эми өкмөттүн көп эми министерстволору алмашат деген ойдон алысмын. Ошол эле анча мынча мындай бир рокотировка болушу мүмкүн, бирок чоң башка бир состав келет деп айта албайм. Саламатсызбы? Мынакей өкмөттүн кийинки түзүмү кандай түзүлүшү мүмкүн? Кандай түзүлүшү мүмкүн? Азырынча кандай түзүлүшү бизге белгисиз. Өзүңөр көрүп билесиңер, мына бүгүн эле официалдуу түрдө парламенттин жогорку кеңешинин отурумунда коалициялык көпчүлүктүн мурунку айтсак мурунку деп айта берсек болот, Канат Исаев, Канат Кедейканович чыгып коалициянын бузулушу жөнүндө бизге азыр улактандыруу кылды. Азыр эми өкмөт бүгүнкү күндө аткаруу бийлигиндегилер баары исполняющий ИО болуп калышты. Исполняющий аткарып атышат, өздөрүнүн орун жумуш орундарында отурушат. Азыр эми биздики парламентте кайсы фракциялар менен пикир келишип түзсөк, ошого жараша өкмөттүн түзүмү да болот да. Эми көп деле өзгөрбөйт болуш керек өкмөттүн түзүмү. Себеби дегенде бул жерде бизде азыр жогорку кеңеште пикир келишпей калгандыктан коалиция бузулду. Себеби өзүңөр көрүп атасыңар, коалиция деген бул эмне? Коалиция деген ошо пикирлеш фракциялар өкмөттүн түзүмүн түзөт, анан пикирлешип ошо өкмөткө да көмөк көрсөтүп, чогуу иштешип, экономиканы алдыга жылдырып, кыргыз элине иштейбиз деп коалиция түзүлөт да. Бүгүнкүндө өзүңөр көрүп атасыңар, мына баш мыйзамда өзгөртүү кирип атат, пикирибиз келишпей атат. Ошол эле өзүбүздүн эмил кечелибиз коалицияда жүргөн фракциядагы өнөктөш пикирлештер мына тетири кетип атышат. Ошол себептен мына бүгүнкү күндө коалиция бузулуп атат да. Эми азыр көрө жатып атабыз, сүйлөшүүлөр болуп атат. Азыр эми баягы процедурасын кармаш керек. Бүгүнкү күндөн кийин эми президент мандат бериш керек,
коалицияны түзгүлө деп, ошо коалиция түзүлө баштагандан баштап өкмөттүн түзүмүндө ачоого мындай сүйлөшүү жолу менен болот деп ойлойм. Сиз айтсаңыз, азыркы өкмөт башчы кайрадан өкмөт башчылыгына эми көрсөтүлүш укугу барбы мыйзам чегинде? Эми премьер министр жөнүндө мындай алан суроого турганы мөөнөт аз эле болду, аз эле болду. Азыр мынакей кышкы мезгил, күзгү кышкы мезгилге даярданып көчө эле мына озупу деп коебуз. Кышкы мезгилге даярданып комитеттен карадык, даже парламенттен карай элекпиз. Мен ойлойм, муну коалиция бузулда эле бузулар менен эле өзгөртүү, анан премьер министрди бөлөгүн коюу дегенден мен өзүм көз карашым боюнча алысмын да. Муну карап иштетип, өкмөттү негизи иштетип, премьер иштетип жана бир жыл, эки жылдай эмес иштей албаса, отчетун алып өкмөтчүлүгүн карап анан кетириш керек да. Жөн эле коалиция бузулганда эч бир негизсиз кетиргенге жол бербеш керек да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр Кыргыз Республикасынын референдуму жөнүндө конституциялык мыйзамдын долбоору жыйындар залында кызуу талкууланып жатат. Жакшысыз, жакшысызбы? Саламатсызбы? Мынакей бүгүн конституциянын түп нускасы боюнча маселе көтөрүлдү да. Негизи эле конституциянын түп нускасы деген түшүнүк барбы? Мен билбейт экен, бул бир жумадан бери ушул маселе көтөрүлүп атат. Биринчи экземпляр каякта экен деп мен билбейт экен. Мен мисалы үчүн өзүмдүн пикиримди айттым. 2010 жылы май айында мен камакта отурганда, ошондо убактылуу өкмөт мени камап койгон да. Ошол жерде, бирок ошону карабастан мен конституциялык кеңеш менен мүчөсү болгом. Анан жыйынтыкталган вариантты Текебаев мага камакка алып келип кол койдурган. Ошол вариантты тапсак маселе чечилет. Каякта эми министерство юстиции десек, ал жерде Шыкмаматов менен Салянов отурган. Прокурор текшерди десек, ал жерде Аида Жеңишбекова отурган. Ошолдон сураш керек каяктыкын. Мен билбейт экем. Бирок сиз айткан, булар айткан, кээ бир депутаттар айткандай чын эле түп нускасы жок болсо, бул кызыктуу ситуация болуп калат экен да. Басма сөзгө бирөө берет, тапшырат да. Ал кол коюлбайт деген пикирге мен кошулбайм. Ар бир типографияга биз кандай бир китепти бирдемени жаза турган болсок, сөзсүз кол коюп беребиз. Мунун тартип бар типографияда. Саламатсызбы? Сиз бүгүн жана референдумга өзгөртүү киргизүү боюнча өзүңүздүн сунуштамаларды берипсиз. Ошол боюнча маалымат берсеңиз, кандай сунуштамаларды жөнөттүңүз эле? Референдум мыйзам боюнчабы? Ага жанагы жашы жеткен деген жазылып турган да, ошол жерге такта иретинде эле 18 жашка толгон жарандар шайлоого катышат деп бергем. Ошо. Анда сиз 6 сунуш берипсиз, анын бирөөсү жактырылбай, 5 жактырылып өтүптүр. Алар кандай? Ал сунуштар азыр ооба экинчи окууда кайра кайтарылганда бергем. Ал жанагы ошо комиссиялар тууралуу болчу да, шайлоо комиссияларга тиешелүү болчу. Анан кээ бирөөнүн комитет жактырган жок, анда туура эмес болуп калат экен. Жанагы соттолгон адамдар катышууга болбойт дегенде, ошо жанагы 18 жаш деген менен чогуу бир эле пункт кылып жазып койгула деген да, анан ошону жок, өз өзүнчө эле болсун пункттар эстик болбойт деп ушундай сунуш берди, анан кайрадан макул болду мага. Жогорку кеңештин пленардык жыйынында мындан сырткары дагы жогорку кеңештин депутаттарынын статусу жөнүндө жана Кыргыз Республикасынын жер кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоорлору каралмакчы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдаган программаны Пирамида телеканалы аркылуу көрдүңүздөр. Парламент радиосунан угуп, кеңеш KG сайтынан баарынан кабардар болуңуздар.